Спасибо, хорошо, что такая возможность. Уважаемые депутаты, я еще раз обращаю внимание, что это антиконституционный закон. Он нарушает очень многие законы, и здесь уже несколько раз я обращаю внимание, почему Министерство юстиции мямлит, почему правительство не может защитить наших граждан. О чем вы говорите? Почему этот закон, вы говорите, что мы все риски убрали, все будет нормально? Правильно говорят наши депутаты, коллеги? Что вы потом уйдете со своего места работы, а там, ну, в селах и у нас везде начнется борьба, начнется война за пастбище. Я понимаю, что благородное дело сделать, значит, орошаемую землю, которая малопродуктивна и так далее, посадить сады. Но потом же будет борьба за эти пастбища, потому что здесь будут коррупционные схемы. И вы говорите, там прописано в том законе, здесь прописывать не надо. Нет. Некоторые ушлые, предприимчивые, какие-нибудь богатые люди будут показывать народу один закон, а будут говорить, кто будет знать на местах, что в том законе еще что-то прописано. Четко проработать надо и прописать все схемы, как будет проходить раздача или как будут эти пастбища в руках тех, кто хотел бы их потом облагородить, эти малопродуктивные земли. Вот посмотрите, юридический отдел пишет, что статья Конституции пишет, 12, земля может находиться в частной, муниципальной, другой формы собственности, за исключением пастбищ, которые не могут быть в частной собственности. Земельный кодекс тоже пишет, статья 4, пастбища не могут быть в частной собственности. Закон о пастбищах предусматривает, что пастбище только в исключительной собственности Кыргызской Республики. Слушайте, почему вы говорите, что все нормально, все мы потом решим, тяп-ляп, все потом обстряпаем? Давайте примите скорее. Нельзя принимать этот законопроект в таком виде. В первом чтении нам надо его вернуть, потому что очень много. Юридический отдел нам правильно говорит депутатам. Обратите внимание на замечания. Я считаю, что в данном случае, еще раз говорю, что есть коррупционные нормы и нарушаются будут права граждан. Спасибо. Спасибо, Ирина Юрьевна. Я бы попросил вас внимательно прочитать окончательный вариант закона и мне найти хоть одну редакцию, которая говорится, что пастбища могут передаваться в частную собственность. Нету такого. За исключением пастбищ, четко написано. 32 статья Земельного кодекса. 5 секунд. Вот смотрите, в частную собственность они не могут передаваться, продаваться в аренду, вы тоже сказали, нельзя, эти земли не будут, они будут раздаваться там непонятно по какой очередности на местах. Потом правильно сказали. Могут передаваться на многолетнее пользование согласно закону Кыргызской Республики, утвержденным нормам правительства. Рахмат. Сөз сурап атат өкмөт өкүлүнөн Мухтар Маматович. Урматтуу депутаттар, бул жерде көп сөз жайыт жөнүндө болуп атат дагы, анан жалпысынан эле мына ал карашам аябай мындай неме болуп атат. Бул жерде коррупционный система болуп калабы, элдердин ортосунда ушу жайыттар кийин жалпысынан эле мындай таркалып кетеби, ушуну мүмкүнчүлүк түзүп койсо эле жанакы колунда бар адамдар эле баарын ээлеп алып алабы деген коркунуч болуп атат. Бул айтканыңыздар туура. Мен жалпы жайыттын гектарларын силерге айтып коеюн да, көпчүлүк ушу башталгандан бери эле айтылып атат дагы, силерге толук жетпей атат. Но жайыттын жалпы Кыргызстан боюнча жайыт 9 570, 9 005 777 гектар общий жайыт. Анын ичинен именно жайытка пайдаланган айыл чарбасы 3 979 300 гектар. Мындан сырткары бизде да 12 000 гектар жер жайыт бар. Бул внутри населения, арыктын бойлору, населенный пункттун ичинде ар түрлүү кичинекей кичинекей мындай арыктын бойлору иши кылса жайыт деп калтырып койгон жерлер да. 70 000 гектар жер промышленностьтин ичинде жайыттар бар. Андан сырткары 290 жанакы неме особо охраняемый жерлерде жайыттар бар. 929 290 гектар лесте жайыт бар. 372, 3 720 000 гектар жайыт биз запаста турган жайыт. Запаста турган жайыт. Ошон үчүн жана бул мынау биз баардыгы эле жайыт деп эле 9 миллион деле жайыт деп атабыз да, бизде запаста 3 720 000 гектар турат жайытта. Бул жана аска тоолор, Жана 30 градустан ашкандан кийин жайыт болуп, малдар кайтарышка болбойт деген жерлер. Анан азыр мына проектке киргизип аткан жана 500 000 гектар деп аткан жайыт, бул атам кылымдан бери эле эч пайдаланылбай, жөн эле бош, бүгүнкү күнгө биздин мамлекетке бир тыйын пайдасы келбей жаткан, шагарап жаткан, таш чөп өспөгөн жайыттар. Эгер биз аны элдерге, ошол колунан келген адамдарга берип туруп, бак дарак эксек, ал дагы эле айыл чарба немесинде эле болуп калат дагы, анан даже бак болуп, ал көбүрөөк биздин өлкөгө пайдасы тийип калган болуп атат. Бул чындыгында жакшылык жагынан болуп атат. Только бир гана жер коркунуч болуп атат: бул жерде жанакы жайыт деген шылтоо менен берки жакшы жайыттар да кирип кетпесин деген коркунуч болуп атат. Бул туура, айтканыңыздар туура. Бирок бул жерге туура, эгер биздин Кыргызстан боюнча жайыттар инвентаризация болуп бүткөн болгондо, бүгүнкү күндө бизде четкий картина болот болчу: ар бир айыл өкмөттө, ар райондо мынанча 100 гектар, 1000 гектар жер бар, эч кимге пайдасы тийбеген. Аны бул жерде бир адам да каршы болбойт болчу, аны кылганга только приветствовать этиш керек, жардам бериш керек болчу. Биздики ошо инвентаризация болбогондуктан ушу коркунуч болуп атат. А на самом деле ал жана айтылып аткан жерлер бүгүнкү күндө аны бериш керек, колунан келген адамдарга бериш керек, анткени ал Кыргызстанга пайдасы тийиш керек. Ал эгер муну бербесек, бул дагы эле келерки миңдеген жылдарга бир тыйын пайдасы жок эле жатат, жөн эле жайыт болгонго жарабаган жерде. Только бир гана нерсе: эгер мынау законду киргизип неме кылсак, биз ошону строгий контролго алыш керек, жанакы продуктивность, чтобы жана нормальный, жана мен айтып аткан 3 000 950 гектар основной жайыттан кетирип калтырбай, именно жана болбогон, продуктивносту төмөн деген, эч жерге жараксыз деген жайыттар. Мына мен мындай жерлерди билем, Сузак районунда деле канча жерлер бар, кылымдан бери эчтеке өспөй турган жерлер бар. Ошолорду действительно бериш керек.